Сиздер «Ылдам кабар» каналын көрүп жатасыздар, туугандар. Ош Чапалак унаа базарынын эң артында жайгашкан арзан темадагы унаалар боюнча маалымат бермекчибиз. Назар салып туруңуздар. Сиздер сүйгөн, сиздер күткөн Мерс деги эле бардык унаалардан болмокчу. Бул жерде Мерседес Цешка унаасы турат. Российский номурда экен, кара түстүү. 0501 89 90 90 89 номурун саласыздар. 99 жылы чыгарылган, 2.8 объем. Россиядан келген, туугандар. Чирик менимче байкалбай турат. Бир сыйра жууш керек экен. Баасын 200 канча деди азыр? Салондорун көрсөтөйүн. Ака, 200 канча дедиңиз? 200 канча? 220. 220. Жууш керек экен, ачылат. Обмен вариант жолдору болсо керек. Чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Эс телефондо сүйлөшсөң, тоскоол кылбайлы. Бул жерде Мерс Ешка унаасы турат, 93 жылкы. Пулу канча болду экен? 300 миң сом дейт. 78 менен 07 00 99 номеруна чаласыздар. Кара түстү. Сизденби? Ha, YouTube. Канча сурашты, жигиттер? Пока сурашты экенбиз. Сурашты элек, а? 747, 45 миң дейби? Пробег. Коробка автомат экен. Каерде жүргөн Мерс бул? Мурда Бар. Жалал-Абадтан шагада жүргөн. Мыналар иштейби, полный, э? Иштейт экен, мына караңыздар. Мына көрүп атасыздар. Канча болот болушу, ака? Болушу. Сүйлөшөбүз, э? Сүйлөшөбүз дейт. Кимден, сиздерденби, ака? Эси жок окшойт бунун. Мерседес поддержка. Унаасы, мына караңыздар, аппак түстө. Дискалары да жакшынакай экен. 70 менен 15 08 73 номеруна чалып көрө бересиздер. Балким, баасы туура келсе, аласыздар. Жылы да жазылбаптыр. Ак түстө. Бул жерде Audi A6 турат. Бунун баасы канча болду экен? Күмүш түстүү экен, туугандар. 2000 жылы чыгарылган, 703 менен 75 83 50. Канча сурап атасыздар, ака? 230. 230. Баа болдубу? Канча кылышты? Кылып атышат ар кандай. Кылып атышат ар кандай дейт. Nissan сизденби? Аралайлы. Өтөйлү. Бул жакта да российский номурда Opel Vectra, Astra унаалар турат. Бул жерде Golf канча экен баасы? 130 миң дейт, туугандар. 0550 93 15 00. 97 жылы чыгарылган жашыл түстөгү Golf унаасы. Салон ачык экен. Мына молочный цветте. Эшиктери, торпедалары кара түстө экен. Обмен вариант болсо керек буга дагы. Сиздерденби, ака? Пулу канча экен мунун? Российский номурда экен, сизденби, таксыр? 210 миң дейт, мына. 160 же 170ке аласыздар. Мына 73 менен 55 63 16 номеруна чаласыздар. Бул жака аралайлы, өтөйлү. Бул жерде БХ, BMW турат. Пулу канча экен, ака, BMWнын? 160. Күмүш түстүү, көрүп турасыздар. 93 жылы чыгарылган, 1.6 объем. 0551 11 62 22. Обмен вариант бар экен. Люк дагы бар экен, туугандар. Люк. Мотор кандай мотор, ака? 1.6 объем, простой мотор. Простой мотор 1.6. Объем простой мотор. Бул жерге 70 миңге дейт. Opel унаасы 508 менен 08 88 59, 91 жылы чыгарылган титановый дисктери. Бул Opel Vectra. Бийик дөңгө алып чыгып алып, кулатып ойнош керек да мындайда. Бул жерде дагы Мерс турат. Ака, сизденби? Пулу канча бунун? 310. Mercedes Ешка. 93 жылы чыгарылган, 76 менен 30 34 32. Сурап атышабы, ака? Канча сурашты базар? 280. 280 бербедиңизби? Жок. Түшүнүктүү. Жуусу ачылыгы да, э? Эч кандай эмеси жок ака? Жок. Урулган, краска болгон жерлери. Мына дөңгөлөктөрүн да караңыздар. Салонун ачайлы. Коробка механика экен. 286 миң жүргөн. Сиденьялар да капкара, таптаза экен. Ылдам кабар, ака, арзан темадагы унаалар боюнча көрөсүз. Кошулуп калды сиздики дагы. Бул жерде Мерс турат. Сизден ака бул? Жок. Бунун пулу жазылып турбу? Пулу жазылбаптыр. Бул жака жүрөйлү. Бул жерде Chevrolet деген унаа турат. Пулу канча болду экен мунун? 2003, 79 менен 29 28 31 номеруна чаласыздар. Аркаңкы вид. Эже, канча сурап атасыз? Баасы? 290? 219, кеми бар. 210 дейт, кеми бар. Коробка автомат экен. Бул жерде Кабан турат, туугандар. 73 менен 76 09 09. Баягы Геопиканын ырдаган ыры бар го. Едет, едет, едет на кабанчик деген. Мына ушул Кабан. Мына, туугандар. Бул жерде Мерс старушка турат. Поддержка. 200 миң деп атты эле бул. 92 экен. 708 менен 90 23 18. Канча сурады, ака? Канча сурап атышат булар? 200 канча, ака? 200 сурап атышат. Летний экен. Моторду көрчү. Элдер үймөлөктөп алды. Майса же жаңы аккумулятор. Каралайлы, могул жерде Мерс 190 турат. Бунун ээси бар бекен? Базарга алып түшсөңүздөр, бааларын сөзсүз жазып коюңуздар. Балким, өзүңүздөр жок болсо дагы. Сизден бака? Жок. Сизденби? Көрсөм. Кимден экен бул? Шунун ээсин таппай атабыз да. Кагазын көрсөттүк, эми ээсин таппай атабыз. Жабык дагы экен. Бул жерде дагы Мерс турат. Ээси жок экен. 150 миң дейт, туугандар. Мерс. 90 жыл чыгарылган, бул поддержка. 706 менен 42 69 80. Эки объем. Канча сурап атат экен, ака? Канча сурап атасыз, ака? 250. Объем канча? 1.8 ми? 94. 94 сешка. 78 менен 30 00 15 номеруна чала бересиздер. Балким, сатылып алса. Баа болуп атат экен мына. Казак жок бака, тартыштары кандай мунун? Тартат. Мерс да? Мына. Механика. Чаласыздар. Пулу канча болот, ака, машинаңыздын? 250 дейт. Российский номурда экен. Аркаңкы видти карачу камералар да бар экен. Пробег канча жүрдү, ака? 346. 300 канча? 46. 346. Баа болду, ака? Жок, эми. Эми эле келдиңизби? Мына, жакшы экен. Күмүш түстүү Chevrolet мынасы. Телефон номерларын көрсөтүп кетейин: 2010 72 менен 25 84 84, туугандар. Бул жерде да Мерс турат, өтө сонун. Баасы 200 миң дейт, тартып кетели. Мына, краскалары түшө баштады, по-моему, бул экинчи краска окшойт. Телефон номерлары 552 71 12 12 11 12 11 экен, 94, туугандар. Бул Мерседес Ешка мынасы, АМЖ дейт. АМЖ. Сизден ба КамАЗда? Эгесин таппай атасыздар. Кайсы канал? Ылдам кабар. Бул жерде Одиссей турат. 74 менен 00 84 84 номеруна чаласыздар. Коробка автомат экен. Ака, пулу канча болуп атат? 200. 200. Баа болдубу? Канча сурашты? Аркылуу. Алып сурап атышат. Мына, салондорун көрсөңүздөр болот. Жылтырайт. Баасын уктуңуздар. Бул Honda Odyssey. Мынасы Odyssey, бир чалып көрөсүздөр. 38 57 деген номурда экен. Бул жака өтөйлү. Бул жерде Opel Vectra турат. Бунун ээси бар экен, көк түстүү экен, титановый дисктерде. Канча сурап атасыз, ака? Таксыр? 100 миң ба? 100 миң. 100 миң. Бир 80-70ке аласыздар да, туугандар, мына. Opel Vectra 96 жылы чыгарылган, 0555 55 58 25 58 25. Неде да Мерс турат мына. Бүгүн Мерс алгандардын, Вектор алгандардын эле күнү болуп атат мына. 75 менен 08 10 89 номеруна чала бересиздер. 89 жылы чыгарган бул Мерседес Старшка. Бул жерде Audi 80 турат. Пулу канча болду экен? 92 жылы чыгарылган, 170 миң сом дейт. 0508 08 25 05. Сурайлычы. Болду, ака, азыр. Канча баа болду, акелер? Буларыбыз 160 миң. 160 миң. Болор, а? Одан ылдый түшпөйсүзбү? Жок. Обмен вариант? Жок. Жок, түшүнүктүү. Audi 80 160 экен, эже, болушу. Бул жерде Мерс. Авангард ба, ака? Пулу канча болуп атат бунун? 300 кеми бар дейт. 98 жылы чыгарылган, 3.2 объем, трассаны алат, япошка дейт, 78 менен 08 61 18. Кара түстө. Азыр, ака, артын тартайлы, э? Артын көрсөтүп кетейин көрүнүшүн. Косяк жок ба, ака? Эмне кыла турган нелери бар? Бензин куюш керек болду. Бензин эле куюш керек, а, 95тен. Кожаный салон экен, туугандар. Мына. Иштейби, ака, баары? Иштетиңчи. Иштетет. Камызын. Каалагандай. Мына. Көтөрүлүп атат, жылып атат, мына. Жатат. Бар жагы мына иштейт экен да. Мына, коробка автомат, туугандар. Трассаны ама аласыздар. Кожаный салон экен, капкара. Жууп, тазалап айдасаңыздар өтө сонун. Телефон номерларын айттым. Чала бересиздер беймарал. Башка унаалар болсо, доплата кылып берсе болобу? Болот, а? Чалып көрөсүздөр, варианттарыңыздарды айтасыздар. Мал салгачы? Малга болбой калат, ага. Түшүнүктүү. Бир айландырайын. Мына, чалыңыздар. Шашылыңыздар. Авангард Ош шаарында. Мына аралайлычы. Бул жерде 80 турат. Жүрүп турат, э. Сизден бака, пулу канча? 180. Канча кылышты? Аркыл берип атышат. 93 жылы чыгарылган бул. 92 экен объем. 0551 61 64 61 номеруна чала бересиздер. Кызыл, кызгыч түстө мына. Титановый дисктер экен. Дискалары дагы жылтырайт. Мына салондору. Чехолдор кадалган. Коробка механика экен. Косяк жок пока Аудида. Айдаш керек только. Канча берип эдиңиз, ака, мындай жакшы келгендер? 58. 58, 150, 158ге, а? Түшүнүктүү. Мына өтөйлү, бул жерде дагы. Ака, 80 сизденби? Бул жерде 50 миң дейт. Кеми бар дейт. Ауди 80 унаасы. Мен сиздерге кагаз боюнча маалыматты бере кетейин. 87 жылы чыгарылган, 76 менен 03 23 88. Passat B3. Ака, канча сурап атасыз? 150 кеми бар. Passat B3, а? Кызыл түстө экен. Мына. Түшүп беребиз дейт. 93 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 0226 менен 07 07 02 номеруна чаласыздар. Салондорду тартайлы. B4 салонбу? Аэробактар дагы бар экен. 386 миң жүргөн. Мына көрүп атасыздар. Ош шаарында турат. Каерден минип жүргөн, ака, бул? Жалал Абадтан келдиңизби? Канча сурашты, ака? Канча мындай баа болду, бербей койдуңуз? 130га берилбеди. 130га берилбеди, мына агам айтты. 130га берилбепти, 140тан 150тин тегерегинде алсаңыздар болот экен. Бул жака аралайлы, бул жакта Opel Vectra, Volga турат. Бул жерде. Волганын баасы канча болду экен? Бул кагазга жазылбаган, жазылбаптыр, туугандар. А телефон номерлары 0500 менен 52 53 10 41. Чалып көрө бересиздер буга дагы. Бул жерде Opel Vectra унаасы турат. Пулун сурап кое берейли. Канча сурап атасыздар, ака? 140 140 деп атасыздар. Жылы канча болду бунун? 94. Телефон номерларыңызды айтып кетиң. Эми алып атабыз азыр. Алып атабызбы? Баа болуп атабы? Түшүнүктүү. Туңуздар баасын. Бул жерде Аванта турат. Авантанын баасы канча болду? Аванта сизденби, ака? Бунун пулу 130 миң дейт. Күмүш түстүү Hyundai Аванта унаасы. 0507 менен 33 10 10. Ушул номерларга чаласыздар. Бааны кыласыздар. Мерседес. Поддержка. 91 жылы чыгарылган, 702 менен 00 46 44.